Саламатсыздарбы, урматтуу биздин каналдын катталуучулары! Мен Мадалиев Асылбек. Бүгүнкү видео сабакта мен сиздерге телефондун тиркемелери менен өзүбүздүн телеканалдарды жана СНГ мамлекеттеринин, Орусиянын телеканалдарын кантип көрсөк болот. Азыркы учурда окуучуларыбыз теледен аралыктан видео сабактар аркылуу билим алышып атат, ошондуктан бул тиркеме өтө керек. Бул тиркеменин аты Медиабай деп аталат. Аны өзүбүздүн телефондон Play Marketтен көчүрүп алсак болот. Мен бул тиркемени көчүрүп алдым жана изилдеп чыктым, бизге кандай жардам тиет. Караңыз, бул тиркеме интернет аркылуу иштейт, онлайн ТВлерди берет. Интернет аркылуу биз өзүбүздү мына бул жерден онлайн ТВ каналдарды жана радиолорду көрөбүз. Бул жерде, келиңиз, бул жакта, ылдыйда, бул жерде баардык ТВ каналдар жайгашкан. Кошуна мамлекеттердин онлайн школасы, Өзбекстандын телеканалдары, андан сырткары мына бул жерде өзүбүздүн телеканал Ала Тоо 24. Бизге негизи азыр окуучуларыбыз үчүн кайсыл телеканалдардан сабактар болуп атат, ошол телеканалдарды издеп көрсөк болот. Азыр мен сиздерге мына КТРК каналы, Тажикстандын телеканалдары бар, Орусиянын каналы бар, аны дагы ресурс катары колдонсоңуздар болот. Музыка, өзүбүздүн спорт каналыбыз жана маданият каналыбыз. Анан бул жерде Кыргызстан каналы, андан сырткары Баластан каналы бар. Албетте, Баластан каналынан биз азыркы учурда видео сабактар жүрүп жатат. Азыр кирип көрөлү, эгер видео сабактар болсо, көрсөк болот. Бул тиркеменин бир минус жери — реклама өтө көп. Тиркеме бесплатный иштегени үчүн рекламалар өтө көп болот. Негизи видеолордун сапаты жакшы. Эгер сиздин интернетиңиз жакшы болсо, видео сабактар жакшы көрүнөт. Анда Баластан каналы, тилекке каршы, все көрүнүп атат. Бул жерде караңыз, дагы бир настройкасы бар, сиздерге көрсөтүп кетейин. Бул жерде авто деген жерде 240p деп турат. Эгер ошону сиздер, бул жерден HD форматы жок экен, бирок 480pге койсоңуздар, анда видеонун сапаты бир топ эле жакшы көрүнүп калат. Азыр текшерип көрөбүз. Негизи видео сабактарды телефондон көрүү бир топ эле ыңгайлуу, бирок интернетибиздин ылдамдыгы жакшы болуш керек. Бирок бул тиркемени сиз ресурс катары колдонсоңуз болот. Бир минус жери — мына рекламалар өтө көп. Андан сырткары бул жерде Орусиянын каналдары бар, ресурс катары колдонсоңуз болот. Ал жактан дагы видео сабактар азыркы учурда кетип жатат. Биздин дагы кайсыл каналдарыбыз бар экен, бул жактан карап көрөбүз. Негизи биз, эгер окуучуларыбыз видео сабактарды көрбөй өткөрүп жиберсе, YouTube'дан да көрсө болот. Биздин каналга катталып койсоңуз, биз кийинки видео сабакта ушул жөнүндө маалымат беребиз. Эгер окуучулар видео сабактарды көрө албай түз эфирде өткөрүп жиберген болсо, анда кайсыл тиркемелер менен же кайсы каналдар менен видео сабактарды кантип көрсө болот, ошол жөнүндө маалымат беребиз. Бул тиркеме сиздерге пайдасы тиет деген ойдомун. Маалыматты бөлүшүп коюңуз, биздин каналга катталыңыз. Чоң рахмат.